Садыр мырза, азыркы өлкөдөгү кырдаал боюнча сиздин пикириңиз кандай? Урматтуу кыргызстандыктар, өлкөдө кырдаал абдан оор, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына 3 күндөн бери мени иштетпей, иш баштоого тоскоол болуп, ар кайсы күчтөр биригип алып, ушул тоскоолдук жаратып атат. Мына кол бутум чалган бойдон турат. Же аппарат иштебейт, же башка структуралар баш ийбейт. Мына ушул бүгүнкү кырдаалга алып келди. Бүгүн эртең менен таң атпай саат 5-те мен Facebook баракчам аркылуу кайрылуу жасаганмын. Ошол күчтөргө Атамбаев, Бабанов, Субаналиев, Руслан Казакбаев ушулар боюнча кайрылуу жазганмын. Кече күнү сүйлөшүп аткан бардык телефондук сүйлөшүүлөрдүн бардыгы менин колума келип түшкөн. Ошон үчүн мен жазганмын. Эртең андай кылбагыла, жаш балдар ушу 2000 сом, 5000 сомго алданбагыла, мамлекетти жоготуп албайлы деп мен кайрылуу жазганмын. Таңкы 5-те ушу Facebook баракчама Одноклассникке салганмын. Бирок кырдаал мына бүгүн ушундай болуп оорлошуп кетти. Кол бутумду тушап койду дегеним, мына КТРК коомдук телеканалды дагы мага бербей, журналисттерди жибербей, мына ушундай тоскоолдуктарды кылып жатышат. Анан эл мисалы ушул бүгүнкү кырдаалга да элдин алдына чыкпайбы деген дагы суроо жаралып калышы мүмкүн да мисалы. Андай мүмкүнчүлүк болбой атат да, такыр бербей атышат. Сиз жаңы эле айтып өттүңүз, ошо кечөө эл алдында сүйлөп жатып, Өмүрбек Бабановтар, Өмүрбек Субаналиевтер, Алмазбек Атамбаевтер балдарга 2000 сомдон таратып, кырдаалды курчутууга аракет кылып жатат деп. Ушуга кандай далилиңиз барбы дейт? Мен азыр эле айтып өтпөдүмбү? Менин колума далилдер келип түштү, телефондук сүйлөшүүлөр келип түштү деп. Ал жерде ошол Руслан Казакбаев, Бабанов, Субаналиев, ушулар Атамбаевдин ким менен сүйлөшкөнү, ушу бүгүнкү күнгө кырдаалга жараша элди алып чыгып 2000 сомдон 5000 сомго чейин берип аткандыгынын баары менин колума далил болуп келип түшкөн. Ошондуктан мен таңкы саат 5-те ошого кайрылуу жасаганмын да. Булар ушу кече күнү пландашкан. Ушундай кылабыз деп. Мен аларга кайрылганмын. Андай кылбагыла, мындай болбойт, башаламандыкка алып келет деген далилдер менин колумда турат дагы. Мен бүгүндөн баштап мен чыгара баштайм. Өлкөнү туруктуулуктун нугуна түшүрүү үчүн кандай чараларды көрүшүбүз керек деп сиздин пикириңизде? Ошо өлкөнү туруктуулукка түшүрүш үчүн мен бардык шарттарды сунуштадым. Эң тез, эң жеңил варианттарын айттым, жолдорун. Бирок мына бүгүнкү күнгө чейин оюн кылышып, баягы депутаттарды чогултурбай, жана ушундай бир тоскоолдуктарды жаратып атышат да. Бул жерде мына ошо бүгүнкү жана элди алатуу аянтын алып келген Атамбаев, Бабанов, анан Субаналиев, мына ушул күчтөр тоскоолдук кылып атат. Эгерде булар тоскоолдук кылбаганда, баягы биринчи эле күнү кырдаалды оңдоп кетсек болот эле. Урматтуу кыргызстандыктар, мен сиздерге кайрыламын, бишкектиктер айрыкча. Ар кандай провокацияга барып, талаптоочулукка барбаңыздар, митингге чыккандар, бардыгыңыздар баягы дыйындыларды уюштуруп, баарын мындай тынчтыкты сакташ керек. Бизге мамлекетибизди жоготуп алуу коркунучун алып келбеш керек. Ар бирибизге мамлекет өзүбүзгө керек. Талаптоочулукка барбагыла, талкалабагыла, маданияттуу болгула. Мен башынан эле айтып келатамын, ушундай бир кыйын кырдаал жаралганда тынчтык жолу менен, сүйлөшүүлөр жолу менен чечиш керек бардыгын деп. Мен ошо кече күнү сөзүмдү айттым. Келгиле, отуруп такташалы, баарын тең акылдашалы, тынчтык жолу менен чечели дедим. Келген жок. Мына бүгүн тынчтык жолу менен чечпей эле кайра ошо кечөөтөн баштап уюштурушуп, булар кечөөтөн баштап эмес эле 3 күн мурун башташкан экен. Бардык менде колумда доказательстволорум бар.